Kuday nasip kılıp şu iki avtobüsü Fadirlik mine, Fadirlik'ten imine, Karven'ine geçip çatağız. Karven sarayı yeter, ısı kırgı geçip çatağız. Şimdi bakalım. Çındığında benim birinci şu kampanyamın ısı kırgı bulgun payeskan bulatat. Çındığında benim komandamda şu yerde barakken özümçele jaşpalda seyini atam. Anan bu çöre bu avtobusta oturgandardın gözleri başkaça da bugünce başkaça çıkkan bilimle avran sizi de kesin çistemdey energiyanı biletiken de biz geçer etimin geldim geliyordu suyunup gettim de kan tip men özümde cananday cakşın yerge de avturgun bilgen aldım da buldan uşu fabirlikten jardamı desek orta çındırın da barız cöngelgen emes biz barız cöngelgen emes biz. Жөндөнчө биз Карвенге кеткен жокпуз, азыр ысык көлгө кеткен жокпуз, э? Баарыбыз кайсыдыр бир азыр бул жерде директорлор эле эмес, мен бул жерде 6%, 9%теги консультанттарды да айтып атамын да, бул жерде атайын ошол акчаны таап барып атышат. Себеби буларда каалоо чоң, каалоо чоң. Фабирликтен өзүнүн ордун тапкысы келип жатышат да, ошон үчүн кетип жатышат. Аларга бир сыйра кол жаап коелу кыздар. Мен Рубин статусундагы директормун десем болот, акым атага Гүлзира айтпай өтүпмүн. Мен жакында эле мындай менде бир случай болду да, менин историяларым уже билесиздер да, мен ал жөнүндө аларга кайтпай эле коеюн. Мен жакында жумушуман чыктым, мамлекеттик кызматтан жумуштан чыктым. Анда да кандай чыктым айтпай айтып кетейин. Обычно мен жумуштан чыгуу менде трагедия болчу да. Себеби буга чейин мугалим болуп иштедим, башка мамлекеттик жумуштарда иштедим, только мамлекеттик жумуштарда иштедим. Көп болсо 5000, 7000 айлык алат элем. Бирок ал жумушум 8125 сомдук айлыгы менен болчу. Гарантиясы менен болчу. Ал айлык. Бирок мен кечээ жакында заявлением барып жазып келдим, себеби мен декретте болчумун мамлекеттик кызматтан. Анан мен ошол убакта заявление жазып атканда менде эч кандай чувство болгон жок да. Мен жумуштан кетип жатамын, мен эми кандай жумушка барам, мен кандай жумушта иштеймин деген менде чувство болгон жок. Себеби мен кетип жатканда керек болсо гордость өзүмдү айтып жаттым, керек болсо менде 15 эсе ошол айлыктан чоң айлыкты мен бир айда таап жатам дедим. И бул жерде өсүү, өнүгүү, прогресс бар экен да. Фабирликтечи а мен жөнөкөй жумушта иштесем жанагы менин начальнигим же болбосо бизге мамлекет берген заданияларды болгону аткарып гана коет болчумун. Бирок менин өсүм, өнүгүүм үчүн, прогрессим үчүн, жашоом үчүн ал мамлекет эч качан мамлекеттеги жанагы кызматтагы жетекчилерим ойлонбойт болчу. Ары карап ыйлап, бери карап күлүп гана иштейт болчук да. Азыр мен андай болбодум, себеби менин ден соолугум жөнүндө, мага кам көргөн, менин бизнесим жөнүндө, мен үй бүлөм жөнүндө, менин даже өсүп өнүгүүм жөнүндө ойлонгон компания бар деп спокойно чыгып кеттим да. Өзүмчө эле сонун чыктым, жеңилдеп чыктым. Себеби мени мындай да адамдарда ой болот, көбүнчө мынтип ойлошот: бул жумуш болбосо башкасын баштайм деген ой бар. Даже ушул статустагылар деле бир нерсени кармап турасыздар, ошол нерсени жоготушуңуздар керек. Мен фабирликте болбой калса анда ал жумушту баштаймын дегенди токтотушубуз керек экенбиз. Ошондо биз фабирликтен өзүбүз каалагандай максатка, статустарга жете алабыз. Баарыңыздарга ийгилик. Көп сүйлөбөйүн, э? Дагы бир сонун нерселерди эстеп аткан инсайттардычы, унутатыштым да. Мен дагы жолдошум келчү эле, обычно биз менен жолдошум жүрөт эле, келбеди, ошону айтайын деп аткам. Максатты туура коюш керек экен, анан максаттын үстүнөн иштегенди үйрөнгүлө, үйрөнөлү. Бул жерде үйрөнгүл эмес, үйрөнүп уже сиздер билесиздер да. Бул нерсени азыр видеого тартып атабыз, ушул видеолор менен биздин командабызга жетет да, консультанттарга, э? Мен максат койгом, Дарья бизде эфир кылган, ушундай бир тууганды, кайненени, тууган уруктарды мындай жакшы көрүү боюнча, себеби биз капа болобуз го жашоодочу, капа болобуз, тууган уругун мынтип койду, антип койду деп ойлоп туруп калабыз да.
Ошол нерсе жөнүндө именно Дарьянын ошол сабагы мага саат түнкү саат 10:00 кийин эфирлер көп болот эле. Анын ошондо Дарья айтып калды. Бир тууганын арасын үйгүлөө максат койгула, ал адамдарга жакшы нерселерди алып бергиле, жакшы нерселерди подарок кылгыла, жакшы сүйлөгүлө деди. Анан мен ошол убакта саякаттар жөнүндө эстеп кеттим. Атам жоготуп алганыбызга байланышуу мен апам менен мындай кайненем, кайнатам бизге деле ата апа да. Ошолорго жакшы нерселерди кылгым келди да. Ошондо менде ушундай улуу максат пайда болгон экен да. Ошол максатты мына 3-чү жыл аткарып жатамын. 15-чү июлда Кудайым буйруп, ушу мен Фаберликке келгенме 3 жыл, июлдун 31-инде 3 жыл болот. Ошол 3-чү жыл мына Кудай буйруса Фаберлик менен Фаберликтин акчасы менен деп айтсам болот. Үй бүлөбүздү, анан ошол апамды, анан кайненемди жылда кургак келебиз да. Биринчи келгенде өтө деле жакшы жерге ойнота албадык, эл катары жерлерде ойноттук. Экинчи жылы жакшыраак пансионаттарды ойноттук. А быйыл вообще шикарный, алар ыраазы болуп кете турган, анан эсинен кетпей турган жерге алып келе турган болуп уже сүйлөшүп койдук да. Кудайым буйруп ушул ата энемди, ата энебизди, балдарыбызды мына 3-чү жылы 15-июлда, 16-июлда Фаберликтин акчасы менен ушул ойнотконду ысык көлгө алып келгенин жатабыз. Бул максат, бул нерсе баарыбыз деле бар да. Ата эне бизге единственный, биздин пешенебизге жазылган адамдар экен да. Бул ата энени биз тандай албайт экенбиз. Ата энебиздин көзү тири үстүндө, ата энебиздин ден соолугу жакшы келсинде ушундай жакшы нерселерди көрсөтүп, жакшы нерселерди жедирип, ичирип көрсөтүп койсок, ата эненин көзүнөн чыккан көз жаш, сүйүнүчтөн болгон көз жаш жана бизге ыраазычылык берген, ыраазычылык менен айткан батасы дагы бул жакшы экен да. Мен ошо бир эле бата берип коет, мисалы бир эле эмес, ар бир жерде тамактанганда, ар бир жерде ойногондо батасын берип отурушат да. Мен ошондо аябай сүйүнөм да, эмнегедир дагы барам, дагы кылам, дагы жасайм дейм да. Анан саякаттар боюнча айтып өткүм келип атат, не только биз Дубайды көп эле дейбиз да, Дубай, Турция эле деп көп айтабыз да. Бирок мен Фаберликке келгенге чейин мен Дубай эмес, жанымдагы мына Бишкекте деле көрүүнү көп деле максат койбойт элем да. Азыр мен Фаберликтин жардамы менен Бишкекке көп эле келем, бир жыл ичиндечи. А мен Фаберликке келбесем кантет элем, кантет элем? Жанагы эми элдин баарынын башында эле өтүп атат, эми акчасы баары бар, жогу деле бар да. Бизге окшоп акчасы жок адамдар даже мына кошуна өзүбүздүн Ош шаарына дагы баруу кыйын да. Эмнегедир тууганыңды, эңсеңисин, башка нерсени көргүң келет, бирок бара жете албайсың. А Бишкекке келип атам, эми Дубайдан сырткары бизде ошончо мамлекеттер бар экен да. Ушундай көздүн жоосун алганчы ошол мамлекеттерди мына Фаберликтин жардамы менен көрөт экенсиң да, максат коюлат экенсиң, ошол жактарга барам, жетем, мен ошол жерлерди көрөм дей алат экенсиң да. Дагы не только Дубай, Нурлан эке менен кечээ сонун жерлерди айтып атты, ошол жерлерге барамын деп керек болсо дүйнөнүн картасын ачып туруп, коюп алып туруп, видеодон көрөсүздөрбү, гуглдан көрөсүздөрбү, ошол нерселерди карап туруп, максат кылып, чыныгы максат кылып жазып койсоңуздар, бир күн бир күн ошо картадан көргөн мамлекет сиздердин бутуңуздардын алдында болот. Баарыңыздарга ийгилик, жакшы ойноп, жакшы эн салып келиңиздер. Ким следующий?